Кечирип койгула, бир аз кечигип калдым. Ассалому алейкум. Аллах ыраазы болсун силерден, инилерим, бар болгула. Ушундай күндө кандай ниет менен элге жардам берели деп колуңарды сунуп аткан болсоңор, ниетиңерди Кудайым кабыл кылсын. Мына, кыргызга кызмат кылып жүргөн инилерибиз, өтө жакындан баштайын. Нияз менен өкүл балам Ильязды эми көпчүлүк эле билип калды окшойт, мен бир туугандай болгон инилерим. Кыскасы, мына, кыргыздын жылдыздары десек болот. Бүгүн 50 үй бүлөгө азык түлүктөрдү даярдашып, Кудай буюрса, аттанып атат. Кудай оматыңарды берсин. Эмнелерди алдыңар? Бул жакта эми орозо болгондугуна байланыштуу курмадан баштап помидор, бадыраң, Картошка, капусталардан бери бар экен. Бар. Овощтер. Бар, ун бар. Эми ооз ачарда жаш. Помидор помидорлордон бери экен. 50 үй бүлө экен да. Азаматсыңар, молодцы. Кудай оматыңарды берсин. Эми бүгүн таратып бүтөсүңөрбү? Бүгүн таратып бүтө албасак, эртеңки чейин 2 күн таркатабыз. 2 күндө таркатасың. Список бар да, э? Список бар бизде. Бир пакет. Список жетпесе, айткыла, берейин. Көп калат. Менде 5000дей бар да список. Жөнөтүлгөн бузу дагы иштеп алсам деп ойлосом, жумуш жок. Жумуш жок, э? Всё, болду анда. Биектегилер бүт кыйналып атат. Жүрүңүздөр анда. Жүрүңүз. Анан келет булар, бирок Өзүм. Эме менен. Бул кимди жаңы?